Кудайым буюрса, аман эсен Египетке жетип алсак, толстовка молстовка, кроссун мроссун баарын чечип, футболкачан, шортчан, шлепкачан пляжды гулять кылып жүрсөк, а досум? Конечно, ну, чечем болдум. Чүкөсүңбү? Оригинал сланцылар кийип алып гулять кылабыз. Вот, кудайым буюрса, аман эсен Египетке жетип алсак, толстовка молстовка, кроссун мроссун баарын чечип, футболкачан, шортчан, шлепкачан пляжды гулять кылып жүрсөк, а досум? Конечно, ну, чечем болдум. Чүкөсүңбү? Или адамдар чечем. Оригинал сланцылар кийип алып гулять кылабыз. Урматтуу достор, шашлык бышырып атам, келип шашлык жеп кетиңиздер. Дегордо кафеси, Токтогул району, трасса Бишкек — Ош. 70ке чыккан чалдын маеги болду эле мурункусундачы. Арадан ага атабыз бир жыл өтүп, 71ге чыкты. Ошол 71деги чал кандай жүрөт? Ошол кезде айттым эле, 70 жаш сага эмне, оюнчукпу деп. Азыр эми 71ге чыктык, жаштыгым деле калган жок садап боло. Апа кандай жүрөт? Бул жаш кыз, жаш келин ошол эфирден кийин ичи чыккан деп, бир нерсе деп ушактап, садоо болоюн, уят да. А, жок, ата, мен аны Ошону айтайын деп, кийинки эфирге барганда айтам деп жүрдүм эле. О кудай, мына келди учур. А эмне, ата, сиз эмне, ошо ичиңиз каяка кетти? 9 ай болуп толготуп төрөп койдуңузбу? Уяты жок неме экен бул таза. Жок, намыс үчүн көргүлө, мына көрбөй калдым деген. Белгисин коюп коелу. Кача. Ай, молодец. Мындай, мындай. 1 метр көрүнүп атабы? 2 метр, 3 метр.